Бисмилля. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху, жамаат. Биз Таш Көмүрдө Восточный айылындагы Ырысалиев Алмаз деген акебиздин үйүнө келдик. Эмне дейбиз, урматтуу таш көмүрлүктөр? Мынакей, биздин таш көмүрлүк жердешибиз бөйрөгү ооруп, операцияга даярданып жатыптыр. Анан кийин Таш Көмүр элине кайрылып, Кудайдын улуу күнү, орозо күнү колдон келген жардамыңыздарды бергиле деп неме алдык эле. Ар кимиси колдон келишинче алып келишти. Мынакей, Таш Көмүр шаарынын элинин атынан 36 718 сомду ушул Алмаздын апасына тапшырып атабыз. Мынакей, шыпаасын берсин, айыгып кетсин. Колдон келишинче мына жардам кылышты. Алла ыраазы болсун салым кошкон таш көмүрлүктөргө. Рахмат ушу силерге дагы, ушул неме, фондко, Таалайга, ушул иштеген балдарга рахмат айтам. Ден соолуктары чың болсун, өмүрлөрү узак болсун, иштери ийгиликтүү болсун. Кудайым ушу орозонун күнүндө орозосу кабыл болсун, тилеген ой максаттарына жетишсин. Ушул эл журтума рахмат айтам. Эл аман болсун, эл арасында биз аман болойлу. Кудайым ушуларга ден соолук берсин, өмүр берсин, бала чакасы менен аман болсун. Кудайым бөөдө кайгы кырсык жамандыгынан Кудайым сактасын, оору сыркоонон Кудайым сактасын. Ушу бала чакасы менен аман болсун. Дайыма Кудайым ушуларга жакшы күндөрдү Кудайым буйруп, насип кылсын. Ушу орозонун күнүндө Кудайым эмне тилек кылса, Кудайым ошо тилектерин кабыл кылсын. Жараткан Алла өзү жардам берсин. Алла ыраазы болсун. Кудайым, ушу балам аман эсен айыгып кетсе, Кудай буюрса, мен дагы ушул элге салымымды кошом. Кудай буюрса, эл берген акчаны, Кудай буюрса, кайтарамын. Жараткан Алла, өзүң жардам бер. Ушул эл журтум аман болсун, ушу кыргыз элибиз аман болсун. Кудайым ушул кырсыктан, жамандыктан Кудайым сактасын. Орозо кармагандардын орозосу кабыл болуп, Кудайым шыпа бер, аман эсен айыгып кетсин балам. Элге ыраазымын, миң мертеме ыраазымын. Шыпаасын берсин. Шыпаасын берсин. Жакшы болуп Кудайым. кетсин. Рахмат силерге дагы. Рахмат. Рахмат силерге дагы, Кудайым.